Абдылдаева Миргүл. Бүгүнкү тренинг курска катышып жатам. Өзүм Талас шаарындагы №8 орто мектебинде кыргыз тили жана адабият сабагынын мугалимимин. Бул курска бизди атайын ушул олимпиадага же болбосо ОРТга жакшы бир жыйынтыктарга жетишүү үчүн мектеп тарабынан жөнөтүлгөнбүз. Бул курсту атайын уюштуруп жаткан Бакыт Чойбеков каржылап жаткан экен. Ал эми бизди болсо Салымбеков мектебинин тренерлери Нуркалый Масалбеков сабакты жүргүзүп, окутуп жатат. Эң негизгиси, бул Талас жергесиндеги мектеп тармагында иштеген кыргыз тили мугалимдери үчүн өтө керектүү курс деп эсептейм. Себеби буга чейин мен дагы ушул Талас өрөөнүнөн башка областтардагыдай эле алдыңкы окуучулар чыкса деп элестетчүмүн, ойлочумун. Бирок тилекке каршы, быйылкы окуу жылында да биз жакшы жетишкендиктерди көрсөтө албай калгандыктан, мен өзүм атайын Бишкекке барып, ушул ОРТга даярдоо боюнча курстан өткөм. Бирок бул курстун дагы бир өзгөчөлүгү, натыйжалуулугу бар экен деп салыштырып ойлоп калдым. Эң негизгиси, жаш болсо дагы биздин тренерлер өздөрүнүн тажрыйбасынын жогорку деңгээлде экенин көрсөтө алышты. Мен бул өтүп жаткан окууда, тренингде өзүм үчүн көптөгөн жакшы нерселерди үйрөнө алдым. Буюрса, биздин Талас жергесинен дагы алтын сертификат алган окуучуларыбыз болот деп ишенем.